Түз эфирде кабар маалымат программасы. Аны мен Шерғазы Турдыколов алып барам. Саламатсыздарбы? Алгач күндүн негизги окуяларынан кыскача. Карагулжада тажиега барган 60 жаран обсервацияга алынды. Айыл карантинге алынып, блокпост күчөтүлдү. Таласка баргандар күч менен карантинге алынган видео тарады. Облус жетекчилиги чыр чыгарып, баш ийбегендер камакта обсервацияда болорун эскертти. Коррупцияга аралашкан ким болбосун, ээлеген кызматына, намына жана мурдагы жетишкендигине карабастан тийиштүү жазасын алышы керек. Абылгазиев абаны сатканбы? Депутат өкмөт башчынын жыштык сатуудагы коррупцияга айыптоодо. Каракулжада тажияга барган 60 жаран обсервацияга алынды. Алар Россиядан жакынынын сөөгүн алып келген жаран менен байланышта болгон. Ал кишиден тест алынып, терс анализди көрсөткөн. Аталган дартты абакта иштеген кызматкерлерге да жуккан. Нарында болсо бүгүн эле 9 дарыгерден коронавирус табылды. Илдеттин жайылуусун тизмектеп беребиз. Төрт кызматкери табылып, контакттарын барын текшергенден чыккан. Бүгүнкү күнү дагы үчөө табылды. Бул бардыгын тең ошо лабораториялык тастыктоо менен өткөзүп, ошо калып калбасында бүт текшерилип аткан. Себептен мынакей бүгүнкү күнү дагы үчөө кызматкери табылып, бул атайын дарылоого алынып, көзөмөлгө алынган. Тегерегинде болгон дагы контактлар болуп, байланышта болгондордун баарын изилдеп, эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү узартылып жатат. Жугузуп алгандар арасында ошо вице-мэр да бар, андан мына медицина кызматкерлерин да бүгүн мынакей ошо нарындан 9 табылып атат. Анткени аябай жанакындай издөө процесси, иликтөө процессин деген биз ошол жерде кеңейтип, жалпы баарын карап чыкканга дейин аракет кылып атабыз. Солилецтен келгендердин ара ичинен табылганы 104 жана Санкт-Петербургтан келгендердики дагы бүгүнкү күндө 14 учурга жетти. Социалдык тармактарда Россиянын Солилецк шаарынан алып келинип, Семетей обсервациясында чыр чатактан кийин чыгарылгандар Таласка барганда күч менен карантинге алынган видео тарады. Twitter баракчасына жүктөлгөн видеодон милиция кызматкерлери бир нече кишини колтуктап, имараттын экинчи кабатына алып чыгып баратканын көрүүгө болот. Алар кандай нааразычылык менен коштолгон. Ичине киргенден кийин кишилер обсервацияда шарт жок экендигин айтышкан. 18 майда Россиянын Солилецк шаарынан келгендерден 51 адам Талас облусуна келери менен обсервацияга алынган.
Алардан кошумча дагы ПЦР анализдер алынып, карантиндик жайда 5 күн жаткырылмай болгон. Өкмөттүн Талас облусундагы өкүлүнүн басмасөз кызматы сырттан келген адамдар баш ийбей бир топ түйшүк жаратып, түшүндүрүү иштеринен кийин жергиликтүү бийликтин талаптарына макул болгонун айткан. Ал арада социалдык тармакта өкмөттүн Талас облусундагы өкүлү Марат Мураталиев жарандарга күйүп ышып кайрылган видеосу да тарады. Ошондой эле WhatsApp аркылуу ар кандай ушак маалыматтарды таратпоону өтүнүп, анын жазасы катуу болорун эскерткен. Белгилей кетсек, Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча Талас облусунда коронавируска чалдыккандар жок. Үй барганда да коркушат атазыр. Күндө ар ким кече муну лицейге барсак Манаска. Ошол жерде дават карып келгендер сыноокатка. Суранып атам, "Эй, жатып турбула" десең, "Минеге мен палатенсам жок" келет экен. Биз карабайбыз, азыр алып келип жаткызабыз ошол жерге. Жат дегени жатпасаң ал ким ошого против болуп отурганбыз, азыр милициянын ЛВС-инен обсервация ачып коебуз бир күн. Бул жерде жатышат азыр. Ушул үчүн азыр ынтымакка келип, биримдикке келип, урматтуу аксакалдар жанагы WhatsApp'tan чыгып аткан бир туугандарын токтоткулачы мындай ар кандай провокацияны чыгаргандар. Ким провокация чыгарса камалат. Азыр бүгүн штабтан республикадан чечим чыкты. Аябай чоң штрафтар төлөйсүңөр. Бүгүн эртең буйрук чыкса камаласыңар. Ошон тынч үйүңөрдө отуруп, балдарыңардын жанында огородторго чыгып, полеага чыгып, бириңер менен бириңер контакт болбой туруп бергиле деп ушундай сурап атабыз. Урматтуу бир туугандар, урматтуу агайын туугандар, түшүнгүлөрчү аксакалдар, айткылачы балдарга, апалар айткылачы балдарыңарга. Онкология жана гематология борборунун балдар бөлүмү коронавируска байланыштуу карантинге алынды. Бул тууралуу 20 майда Азаттык радиосуна борбордун директору Эрнис Телеков билдирди. Анын айтымында небересин карап жаткан бир чоң эне ооруканадан 4 майда чыгып кеткен, 16 майда андын жашаган жерден коронавирус табылган. Ошого байланыштуу бөлүмдөгүлөрдүн баарынан жалпысынан 120 адамдан анализ алынды. Телеков жаңы бейтаптар башка бөлүмгө кабыл алынып, чоңдор дарылануучу бөлүмдөрдүн иши кадимки тартипте уланып жатканын, бирок аларда да санитардык эпидемиологиялык коопсуздук чаралары күчөтүлгөнүн айтты. Балдар бөлүмү онкологиялык илдетке чалдыккан 40 баланы дарылоого ылайыкташкан. 21 майдан баштап өлкөдө бир катар мекеме, ишканалар, соода, тейлөө жайларына иштөөгө уруксат берилет. Аларга атайын талап коюлган. Анда адамдардын саны да эске алынып, көп топтолбоо талабы бар. Ири базарлар Карасуу базары, Орто Сай, Дордой базарлары бар. 21 майдан баштап өлкөдө бир катар мекеме, ишканалар, соода, тейлөө жайларына иштөөгө уруксат берилет. Алар: калкты тейлөө борборлору, паспортташтыруу бөлүмдөрү, Унаа мамлекеттик мекемеси, калкты тиричилик жактан тейлөө борборлору, бут кийим, саат оңдоо, эмерек чогултуу жана оңдоо, соода сатык чөйрөсү, соода борборлору, соода оюн зоок борборлорунда жайгашкан балдар, оюн зоок жайларынын, оюн аянтчаларынын, коомдук тамактануу түйүндөрүнүн ишмердүүлүгүн кошпогондо, азык-түлүк эмес товарларды сатуу дүкөндөр жана пункттар, автоунаа базарлары, мал базарлары, менчик репетиторлордун кызмат көрсөтүүлөрү, менчик үй бүлөлүк мончолордун жана СПА борборлорунун кызмат көрсөтүүлөрү, коомдук мончолорду жана сауналарды кошпогондо, мейманканалардын ишмердүүлүгү, бассейндерди жана спорт залдарды кошпогондо, 25 майдан тарта төмөнкүлөр ишмердүүлүгүн жандантат. Кийим кече сатуучу базарлар, 50 орундан ашпаган коомдук тамактануу түйүндөрү, жайкы кафелер жана ресторандар, коноктор менен столдордун ортосундагы 1,5-2 метр аралыкты так сактоо менен, соода оюн зоок борборлорунда жайгашкан фудкортторду кошпогондо, театрлардын, музейлердин, көргөзмө залдарынын жана галереялардын, китепкана жана маданий агартуучу жайлардын ишмердүүлүгү, коомдук транспорт, автобустар, троллейбустар жана кичи автобустар. Бразилияда 19 майда өпкөнү сезгенткен COVID-19 илдетинен 1179 киши кайтыш болду. Бул оору алгач катталгандан берки эң чоң көрсөткүч. Өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдиргенде, коронавирустан көз жумгандар жалпысынан 17971 адамга жетти. 210 миллиондой калкы бар Бразилия коронавируска чалдыккандардын саны боюнча дүйнөдө АКШ менен Орусиядан кийинки 3-чү орунга чыкты. Бул өлкөдө вирус жуккандар 271000 кишиден ашты. Бразилияда оппозициячыл күчтөр жана саламаттык сактоо тармагындагы адистер президент Жайр Болсонаро илдеттин жайылышын алдын алыш үчүн керектүү чара көрбөй жатканын сынга алышууда.
Коррупцияга аралашкан ким болбосун ээлеген кызматына намына жана мурдагы жетишкендигине карабастан тийиштүү жазасын алышы керек. Президент Сооронбай Жээнбеков Коопсуздук кеңештин катчысы Дамир Сагынбаевди кабыл алганда айтты. Мамлекет башчысы мамлекеттик органдардагы коррупциялык тобокелдиктердин жаралышына өбөлгө боло турган көрүнүштөрдүн бардыгын толук жок кылганда гана анын азайгандыгы жана мыйзамдын үстөмдүгү тууралуу кеп кыла алабыз. Антикоррупциялык заманбап механизмдерди ишке киргизүү жана аларды дайыма колдонуу иштери токтоп калбашы керек деп белгиледи. Ошону менен катар Жээнбеков жемкорлукка каршы күрөштүн маанилүү багыттарынын бири декларация толтуруу мыйзамдарынын так аткарылышы экенин айтты. Сагынбаев бул жаатта 2020-2024 жылдарга карата мамлекеттик жаңы стратегиянын болжолдуу долбоору иштелип чыкканын айтты. Ага ылайык бирдиктүү салык декларациясын толук текшерүү үчүн негиздерди 2-ден 8-ге чейин көбөйтүү каралууда. Быйыл коррупцияны кабыл алуу индекси боюнча Кыргызстан 180-чи өлкөнүн арасынан 126-чы орунга жайгашты. Былтыр өлкө 132-чи орунда болчу. Өкмөт мамлекетке таандык жыштыктарды сатууда мыйзамсыз иштерге барган деп премьер-министр Мухаммед Калы Абылгазиевден шектенген депутат Жанар Акаевке жооп берди. Эл өкүлү бүгүн парламенттин жыйынында өкмөт мамлекеттик жыштыктарды сатуудан бюджетке 5 миллиард сом зыян келтиргенин билдирген. Мындан улам премьер-министрдин ал ишке тиешеси бар деп шек санаган. Депутат Жанар Акаевдин байланыш чөйрөсүндөгү мыйзам бузууларга премьер-министрдин тиешеси бар деген билдирүүсүн негизсиз териштирүү иштери жүрүп жатканы боюнча маалыматыбыз бар. Өкмөттүн тергөө иштеринин жүрүшү боюнча комментарий берүүгө укугу жок. Анткени бул тергөөнүн жүрүшүнө басым жасоо катары кабыл алынат деп билдирүү таратты министрлер кабинети. Ошондой эле зарыл болгон учурда Абылгазиев жана өкмөттүн өкүлдөрү тергөөнүн алкагында иштин жагдайын объективдүү жана ар тараптуу иликтениши үчүн түшүндүрмө берүүгө даяр экени айтылат. Акаев көп болуп жаткан иштин алкагында байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктин мурдагы директору Наталья Черногубова, УКМКнын башкармалыгынын жетекчиси дагы бир кызматкери кармалганын айткан. Өкмөттүн аппаратында иштегендер да сурак берип жатканы белгиленген. Бул жерде абдан ири сумма жөнүндө сөз болуп атат. Ошондуктан премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев өзүнүн бул ишке катыштыгы жок экенин сөзсүз далилдеш керек. Бул премьер-министрге чоң жардам болот. Эгерде катыштыгы болсо, ал түздөн-түз тез арада жооп бериши керек. Телевидениеге деп багытталган жыштыкты 4G ушул сотовый оператордун мына интернетке тууралап, аны переоформление жасады. Эми ушул жерде чоң маселе болуп атат. 5 миллиард сом бюджетке түшпөй атат. Эми ушундай иштер адистердин айтымында, ошол эле жетекчилердин мага берген маалыматында эми бизде мекенчил патриот жигиттер, кыздар бар экен, өздөрү кызматта турса дагы мындай күйүп мамлекетке. Биз айта албайбыз, ошону сага ишенип берип атабыз. Сен айтпасаң болбойт деп азыр ыйлап атышат. Премьер-министрдин уруксаты жок, бул болбойт. Ошондуктан бүгүндөн калбай күч органдары буга катуу киришип, өкмөт башчы бул кылмышка тиешеси барбы, жокпу тез арада далилдеш керек. Парламент төрагасы өз туугандарын майлуу кызматтарга дайындоодо. Өлкөдө эмне себептен тең салмактуулук сакталбай, чыныгы кадрлар четте калып, Жумабековдор маанилүү кызматтарды аркалоодо деген нааразычылыктар айтылууда. Социалдык тармактарда парламент төрагасы Дастан Жумабековдун туугандары ал кызматка келгенден тарта чагылгандай тездик менен майлуу кызматка келген деп талкууланып жатат. Салмоорбек Жумабеков агасынын баласы, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы кызматынын башкармалыгына жетекчилик орунга дайындалган. 93 жылдары перманенттик революцияны жасагандардын атамандары дагы көчөдө калган. Кызматка келген эмес. Жалаң мурдагы партократтар ээлеп алды. Ошол андан кийин 5-чи жылдагы, 10-чу жылдагы революциядан кийин дагы ошол эң бир укмуш мыктылар калып калып эле анан кийин укук туугандары азыр деле ошол көпчүлүгү жүрөт. Талас облустук ички иштер башкармалыгына агасы Алмазбек Жумабеков барса, Ысык Ата райондук ички иштер бөлүмүнө дагы бир агасы Эстебек Жумабеков. Бакай Ата районунун прокурору болуп, иниси Жумабеков Замирбек, Талас эркин экономикалык аймагынын жетекчиси болуп, агасы Жумабеков Канат дайындалган. Төрөганын туугандары ал кызматка келгенге чейин чоң кызматты аркалашкан эмес. Ондон кечинчи жакшы кызматтарды иштеп атат. Буга чейин ал кызматтарга ошончолук көтөрүлгөнбү, көтөрүлгөн эмеспи, ким билет. Бирок ошондой
Бирөө мисалы Талас СИЗнын начальнигі болуп отат. Бирөө райондун прокурору болуп отат. Бирөө АКСтин замы болуп отат дегенде ушинтип баягы тиги кызматтан кызматка жогорулап жатышат да. Бул эмне себептен? Бул баягы жеке эле төрөөгө эмес, ошо депутаттардын көбүнүн эле туугандары ошондой кызматтан кызматка жогорулап жатышат. Жарандык коомдун өкүлдөрү парламент төрагасы Дастан Жумабековдун өз тууган туушкандарын өлкөдөгү эң орчундуу деген кызматтарга дайындап жатканын айыпташты. Буга төрөганын таасири тийип калкалап олтурат деген таризде. Талас облусунун УДСнын начальниги агасы, андан кийинкиси Бакай Ата районунун прокурору болуп отурат, өзү болсо бул жакта спикер болуп отурат. Мына килейген кыргыз мамлекетинин парламенттик мамлекеттин башчысы болуп отурган Дастан Артисбековичтин кылып аткандыгы бул ошол өзүнүн баягы бир туугандарын, тууган уруктарын ушинтип кызматка алып келип атканы бул түздөн түз спикердин өзүнө тиешелүү деп эсептейм. Анткени деген баягы тууган урук деген нерсе бул кыргызда калбай келе аткан нерсе да. Ошондой эле бул дагы ошол өзүнүн тууган уругун ушинтип байлап алганы бул абдан жат көрүнүш деп эсептейм. Парламент бир гана туугандар эмес, өкмөт башчыга катасы толтурак кат жазган жардамчысын да майлуу кызматка дайындап койгону жогорку кеңеште да айтылды. Ал эми өзү болсо бир канча ирет ката кетиргенин жүйөө келтирип, депутаттар зекип жатса да аны моюнга алгысы келбей жүрөөрүн эсине салышат. Мына буга чейинки жанагы катасы толтурак кат жазып өкмөткө бүтүндөй парламентти, парламентаризмди уят кылган кишилерди аппараттын башчысы кылып койдуңуз. Ошолорго азыр жооп берип коюңуз. Экинчи эл аралык комитеттен бөлүм башчысы комитеттен же юрист же чет тилди билген адам болуш керек да, биздики бүт эл аралык келишимдер. Сиз комитет менен макулдашпай туруп бир жигит тап келдиңиз, анын мурунку кылмыш иштери бар экен, бүт эл шылдыңдап атат. Биз комитеттин 14 мүчөсү кол коюп бердик. Жок, парламентте иштеген, чет элдик 4 тилди билген, законду билген бала бар экен. Ошону өстөрөл десек, биз менен макулдашпай койдуңуз, ал бөлүм башчысы бизге кирбейт. Биз менен эсептешпейт. Себеби ал спикер коюптур да. Кыргызстанда тууган туушкандардын маанилүү кызматка орунсуз дайындалышынан улам эки ирет төңкөрүш болгон. Бул жагдай азыркы чиновниктерге сабак болбой жатат. Ал себептүү кесиптик деңгээлине карабай көтөрмөлөө өлкөдө кадрдык таңкыстыкка алып барып жатканы анык. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызматы жөнүндө деген мыйзам бар. Анда өлкөнүн дипломатиясынан орду, элчилердин дипломатиялык чиндери жана башка маселелер боюнча жоболор көрсөтүлгөн. Элчилер кантип даярдалат, тандалат, дайындалат? Мунун баары мыйзамда так жазылган. Бирок коомчулук эл аралык мамиледе тажрыйбасы жок адамдардын элчи болуп калганын айтып, элчилерди тандоо, дайындоо мыйзамдык негизде болбой жатканын айтышууда. Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустембековдун соңку учурдагы чек ара маселесине акча көк деп катып койбогону болду. Мамлекет аралык маселелер болгон жана болор учурунда 24 саат бою тынбай иштеп, өлкөнүн кызыкчылыгын коргоо элчинин негизги милдети. Бирок биздин элчилер камырабай ордуларында отурушат деп сындагандар да күчөдү. Биздин элчилердинге нааразы болгон адамдарыбыз көбүнчө ушул жооп жок, чалсаң телефон албайт. Анан коронавирус деп азыр общелер жумушка келбейт деп жатышат да, ошол боюнча чоң маселелер бар. Эми ал адамдын өзүнүн анан жашы көп улгайгандан кийин дагы өзгөчө мына кошуна Таджикстан башка өлкөлөрдө жашыраак балдар барыш керек экен да, ошон үчүн реакциясы дагы энергиясы дагы көбүрөөк болот. Карантиндик кырдаал кимдин ким экенин дагы бир ирет көргөздү көрүнөт. Чет өлкөдөгү мекенине кайта албай жаткан мекендештер, элчилик эптеп бере албаган жардам жок болгондуктан Турция менен Россиядагы элчиликтерге нааразы болгондор социалдык тармактарда видео кайрылуу жүктөшүүдө. Мындай маселелердин кайталануусун Кыргызстанда дипломат адистердин жетишсиздиги, эл аралык мамилелерди жөнгө сала албагандыгы себеп болуп турат. Карьердик дипломаттарды көбүнчө жибербей, баягы мисал үчүн чоң кызматтан же кызматты жакшы аткара албай, же болбосо бир кемчиликтер менен кызматтан алынган кишилер баягы бизде сразу оппозицияга кетип калат да. Анан ошолорду оппозицияда кетип оозун жаап бөлөк жактарга жиберип ушундай алган учурлар көп кездешет да.
Elçi bolu üçün erece boyunca diplomatiyalık adistikti ayaktağandan giyin, Tışkı İşler Ministerliğinde bardık ranktan ötüp, tepkiştep götürülüp, takşalgan soğana başka ülkege elçi kılıp jiberüüge mümkün. Birok bul erece hazır unutta kalıp, eske alınbayt deşet. Üçüncü sekretar, ikinci sekretar, birinci sekretar, anan sovetnik de koytandan, sovetnik paslanik, andan giyin anan çerezbiçayne polnomoçni pasol bol, oşonday ranktarın barın. Өткөндөн кийин анан ошол барып элчи болуп иштейт. Бул элчилер баягы натыйжалуу жакшы иште берет да бөлөк мамлекеттерде. Деген менен айрым элчилерибиздин таржымалына карап көрсөк, такыр эле дипломатияга тиешеси жоктор. Маселен, Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбеков 2005 жылдары Кыргыз Республикасынын экология жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин милдетин аткаруучу, 2005-2007 жылдары өзгөчө кырдаалдар министри, андан соң эле элчилик кызматка аттаган. Элчилердин иши элдин нараазылыгын пайда кылып жатканын дагы бир себеби маяна маселеси болгондугун жүйө келтиришет. Bunların finansı meseleleri de göp mezgildir çeçilgen emez. Bizge bilinbegen menen bul dağı problem ekende aylığı ötü az da biz hem sırtta göp çıktık. Şol diplomat baldar menen söylesin uç mu uç ile jetken aylığıız bar deydi. Alar gede münday mamleket bulacaktan tapşırma bergende tündösüsü tündösü ertemenen saat 6'da turup barganga özünün karacatın dağı anca mınca jumşaş gerek bulut. Oşondoygu şartları da jok. Эксперттердин айтымында дипломатиялык билими жок адамдарды чет өлкөгө жөнөтүү натыйжа бербейт. Себеби алар эки өлкөнүн ортосундагы саясий мамилелерди жана чоң расмий жолугушууларды уюштурууда ишин жөндөй албай жаткандары бар. Кээ бир учурларда карьердик эмес дипломаттарды жиберип атканы бул чындыгын айтканда мындай жакшы натыйжа бербейт. Мамлекеттеги жарандарды өзүн мамлекетиндеги жарандардын укуктарын коргош үчүн ошол элчи иштейт да. А натыйжалуу иштеш үчүн дагы бир жолу айтайын, ошо карьердик дипломаттар жакшы иште бара алат да, анткени иштин көзүн билишет алар. Учурда Кыргызстандын 30 мамлекетте элчиликтери бар. Эске салсак, Тышкы иштер министрлигинин алдында дипломаттарды даярдай турган академия да бар. Мындан сырткары бир нече жогорку окуу жайларда эл аралык мамилелер боюнча адистиктерге окутулат. Коомчулук соңку болуп жаткан окуялар кыргыз дипломатиясынын деңгээлин ачык көрсөттү дешет. Чет өлкөлөрдө Кыргызстандын кызыкчылыгын коргобой эле бизнес жасап, жумуш убактысынын тең жарымын эс алуу менен өткөргөн элчилердин орун бошотуп, дасыккан адистер келип иштесин деген чакырыктар күч. Айжигит Матраимов, Талант Ырысов, 7-чи канал, Бишкек. Казакстандын тышкы иштер министрлиги орус-казак чек арасында топтолуп турушкан кыргызстандыктарды өз аймагы аркылуу өткөрүп берүүгө макул болду. Министрлик буга Кыргызстандын элчилигинин кайрылуусу негиз болгонун 18 майда расмий сайтына жазды. Макулдук жүргүнчү транспортун камсыз кылуу шарты менен берилген. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги бул маалыматты ырастап, казак бийлиги дагы эле атайын автобустар менен гана өткөрүүгө макул болуп жатканын билдирди. Учурда маселенин техникалык өңүтү такталып жатканы, адамдар өткөрүлчү так күнү азырынча белгисиз экени маалым болду. Ошол эле учурда Римбургтан Тезжет компаниясынын 164 орундук учагы кош бойлууларды, улгайгандарды, жаш балалууларды жана дарылануу үчүн баргандарды алып 20 майда учары пландалып жатканын Орусиядагы кыргыз элчилиги маалымдады. Учурда Римбург Самара кан жолунун боюнда мекенге кайтууну көздөгөн 470 ашуун кыргызстандык чатырларда, машинелерде же ачык асман алдында түнөп жатышат. 7 майда Орусиянын Солилецк шаарынан автобус менен 541 кыргызстандык мекенине жеткирилген. Кыргыз-тажик чек арасында ок тийген жоокер Султанбек уулу Мирбектин абалын кана доктурлар дагы эле туруктуу оор деп баалап жатышат. Анын абалында жалпысынан жакшы динамика бар экени айтылды. Саламаттык сактоо министрлигине караштуу улуттук госпиталдын башкы дарыгери Тилек Күмөтәлиев 20 августта азаттыкка билдиргендей, чек арачыга 2 жолу операция жасалган. Андан кийин жаңы операция болгон жок, биринчиси Баткенден, экинчиси Бишкекке келгенде ичегисинен жасалган. Күмөтәлиевдин айтымында азырынча бейтап төшөктөн тура элек, азыр деле туруктуу оор, эсинде эле тамак
тамак ичип сүйлөйт, динамикасы оң. Султанбек улу Мирбектин омурткасына ок тийген болчу. 14 майда жарадар жоокердин туугандары аны Орусиядан дарлатууну суранып жатышканы парламентте айтылган. Ал эми көкүрөгүнө ок тийген эки чекарачы абалы жашыргандыктан азыр ооруканадан чыгууга даярдалып жатканы маалым болду. Мамлекеттик чекара кызматынын 8 майда Баткенде чекара окуясында жарадар болгон 3 жоокери Султанбек улу Мирбек, Абдисайит улу Манас жана Турдубай улу Чыңгыз 10 майда атайын тиги учак менен Бишкекке жеткирилген. Тажик тарап бул окуядан 2 жараны жарат алганын билдирген. Быйыл мусулман журтчулугу миң түнгө тете кадыр түндү мечиттерде жамаат менен эмес үйдө тосушту. Мындай кырдаалда 7-чи канал муфтиятка жана дин алымдарына мүмкүнчүлүк жаратып берди. Онлайн форматта кадыр түн кечеси уюштурулду. Анда таасирдүү баяндардан сырткары сынак уюштурулуп, катышуучулар Куран китептер менен сыйланды. Быйыл кырдаалга жараша кадыр түн кечеси жамаат менен мечиттерде тосулган жок. Бирок ал жараандардын кадыр түн тосуусуна тоскоол болгон жок. Анткени 7-чи канал көрүүчүлөр үчүн эфир аркылуу ыйык күндү өткөрүүгө муфтият менен биргеликте мүмкүнчүлүк түздү. Көпчүлүк адамдар сурашат: "Бүгүн кайсыл дууаны айтсак жакшыраак болот эле?" Түз эфирден мунантып сиздер менен биздер İnna ummatun ummiyatun la naktubu ve la nahsabu. Oşanda vahşi bayağı Hamza radıyallahu anhu'nu. Ateyneni kadırlaylı, barktaylı, alarga kısmat kılaylı. Kadır tünde Kur'an'da tüşürdüm dedi. Sadakallahul azim. Көрүүчүлөрдүн шарттарын ар тараптан эске алып, масштабдуу кече уюштурууга басым жасалды. Бул күнү көрүүчүлөрдүн саны артып, алкоого алгандардын саны арбын болду. Жарандарыбыздын иманынын бекемделишине кызмат кылган 7-чи каналдын эмгек жамаатына, алардын башында турган 6 мегажыга жетекчиге, жардамчыларына, колунда кызмат кылып аткандарга, Залкар мырзага жана башкаларга бүт баарын Аллахым. Баарынын иштерине ийгилик бер. Ден соолуктарын чың кылгын. Аллахым, бардык жерде сен ыраазы болгон иштерди жасап, сен ыраазы боло турган сөздөрдү сүйлөгөнгө буларга өзүн көмөктөшкүн. Бул 7-чи каналдын ишине ийгилик бергин. Ар дайым өзүң ыраазы боло турган сабактарды чыгарганга өзүң илхам берген. Көрсөтүү 7-чи каналдын социалдык тармактарынан түз тарап чет өлкөдө жүргөн көрүүчүлөр да күзөтүп турду. Активдүү колдонуучулар тарабынан тынымсыз билдирүүлөр келип турду. Өтө сонун сабак болду. Машаллах, устаздын өмүрүнө, илимине, ырыскысына берекесин берсин Аллахым. 36 жашка келип намаз окусам да кадыр түндү мынчалык дуа кылуу менен өткөзбөпмүн. Аллахым сиздердин мээримин, кечиримин, рахматын аябасын. Устаздарга Алла ыраазы болсун. 7-чи каналга чоң-чоң рахмат. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын тилегибизди орундатсын. Москвада тиленип олтурабыз. Аман болоду. Тынчылыкта дагы ушундай кадыр түн орозолорду тосолу. Кадыр түн кечеси быйыл Кыргызстанда 7-8 саатка гана созулду. Бирок ошол убакытты туура жана пайдалуу өткөрүү маанилүү. Бул багытта эрежесин, шарттарын көрүүчүлөргө жеткирген аалымдар бул ыкма жакшы жышаан экенин белгилейт. Күткөн эмеспиз дейт. Күткөн эмеспиз. Чынын айтканда 7-чи каналда же болсо башка каналдарда мындай күткөн эмеспиз. Куран окулганы, байма-бай сабак өтүлгөнү, учурунда дуа кылынганы, сухурдун пазилети, сухурдан кийин дагы сабак айтып, биз үчүн эгерде мүмкүнчүлүк болсо ошо күн чыкканга чейин деп күткөнбүз, бирок бу сапар болбосо дагы кийинки сапар ошо күн чыкканга чейин дедик. Анткени биз күн чыкканды бир көрөйлү дедик эле. Силердин сабагыңар эрте бүтүп калса деле баары күттүк деп атпайбы? Кудайга шүгүр. Ал эми Россиядан, Америкадан, Кореядан дагы кайсы өлкөлөрдөн чалышты. Биз ушу сиз менен, сиздер менен ушул устаздардын сабагын көрүү менен саатта айырма болсо деле баары бир оозубузду жаап алып ушу силердин сохоруңар бүткүчөктү, биз да силердин ушу сабагыңарды көрүп отурдук деп аябай. Ыйлап жазышкандар болду, чалышкандар болду, өтө сонун болду. Бир нече күн мурун 7-чи канал муфтият менен биргеликте келгиле Куран окуп жарышабыз деген сынак жарыялаган. Анда белек катары Куран китептер берилери айтылган. Таңкы саат 3:25 баштап сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Катышуучулардын саны күтүлгөндөн да көп билдирүүлөр келип түштү. 16 жеңүүчү аныкталды. Машаалла. Болду. 87-54 абоненти менен аяктаган ушул көрүүчүбүзгө ушул өзүм которгон Куранды берем буюрса. 70 миңден ашырып İhlas сүрөсүн окуптур. Момунда инсандар бар. Жетинин бири Кызыр деп Каабаны айланганды, жети жол айлангандай, ушул 7-чи каналдын кадыр баркын бийик
zob olosun, egiz kılgın bir rahmetike ya arhamarrahim. Allahu akbar. Eske sala ketsek, oroза ayı baştalgandan tarta ele 7-nji kanalda Ramazan sabaktары берүүсү старт алган. Анда көрүүчүлөр дин алымдарынын сабактарын алып, аны менен бирге түз эфирде суроолорго жооп алып жатышты. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-нji канал, Ош. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер кабар маалымат программасына ортоктош болдуңуздар. Ушул жана башка сюжеттер биздин расмий Instagram, Facebook жана YouTube каналдарыбызга жайгаштырылат. Интернеттен бизге катталыңыздар. Түз эфирде кызматта мен Шергазы Турдукулов болдум. 7-нji канал маалыматтардын туучокусунда. Бизден алыстабаңыздар.